Ассалому алейкум, достор, кандай турасыздар? Кыргыз мекендештер бул жактан, Чикагодан көптөгөн ишканаларды ачып атат, кафелерди ачып атат, магазиндерди ачып атат. Жараткан Алла Таалабыз бүгүнкү күндү буйруптур. Алисан деген кафе биздин жумуштун жанында ачылып атат. Мен кечигирээк келип калыптырмын, кечирээк келип калдым. Ошого карабастан келдик, коллегам экөөбүз, Эндүр экөөбүз келдик. Мына бул жакта гүлдөрдүн баарын беришиптир. Ассалому алейкум, кандай, жакшыбы иштер? Кичине айтып берейинби, качан, эмнеге ачтыңар, бул жактан качан ачтыңар? Бул Алисан кафеси ушул элибизге, бул жакта ушул иштеген байкелерге, адамдарга пайдалуу болсун деп. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, чоң көптөгөн компаниялар бар экен. Эми ошолор адамдарга пайдалуу болсун деп ушул кафени ачып атабыз негизинде. Бул жакта бизде ушул кофе, андан сырткары бул жакта меню бар, ошол менюнун негизинде тамактар жасалат. Анан бүгүнкү ачылышыбызга байланыштуу ушул салат, мындай фруктовый, мындай круассан, ушул нерселерди берип атабыз. Жакшы. Бул жакта бизде торттор бар, торттор, honey cake, ушул сыяктуу торттор негизинен. Тортторуңузду мына кантип көрсөтөсүз, көрүнбөйт экен э? Негизинен. Макул, мына көрүнүп атат. Мына монун ичинде мындай бир, эки, үч, төрт түрдүү торт экен э, төрт түрдүү торт. Ана көрсөтсөңөр. Бияктан келип эми да тамак жасалабы же мындай эме, легкийби, эмне тамактар жасалат? Баардык эле тамактар жасалат кыргызча. Саламатсыздар. Саламатсызбы. Атыңар? Зейнап. Айтып бере элесиңер. Баардык эле тамактар жасалат. Ошо кыргыздарга шорпо, манты, плов. Лагман, плов. Лагман, плов, баары эле жасалат э, кудай буюрса. Негизгиси манты бар дейсизби? Негизгиси манты бар. Негизгиси манты бар. Мына буякта деген самсынын түрлөрү экен э. Самсыдан истейбизби? Азыр остойбуз. Могу эмне, ар кайсы түрлөрү э? Бул пирожкилер, запеченный пирожки козу карын менен, жумуртка менен, анан капуста пирожки. Бул жак chicken, анан говядина. Мына могу эме, самсынын түрлөрү экен бүт: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз түрү бар экен. Биякта тандар турат, дюшес бар экен, ысык ата дейт, эме, минеральный суу, йогурт, шоро. Достор, мыяка ичине кирсем болобу? Конечно. Баягы жок, азыр могулардын баарын илип коюшуптур, иштердин баарын жасалгалап коюптур. «Let's eat» дейт, «Давайте тамак жейбиз» дейт. Жакшы, молодцы, азаматсыңар. Ушинтип баягы кыргыздар өнүгө бергиле, өсө бергиле. Биякта деген бул эмеде, могу имаратта 3501 э, биздики 3701, кошунасы. Эмне деген кишилер бар, чынбы? Тамак жок мияктачы, тамак жок. Биз башка жака барчубуз, эми бүттү. Эми бияктан сонун тамактар болсо, баарыбыз ушул жактан чыкпайбыз да. Башка жака кетишиптир дарынабыз. Ооба, жок, мияка келебиз да, эми Лагман Хауска барбай калабыз, sorry, мами, алыс болуп калат. Andrew, how do you think about Kyrgyz food? It's very good. Very good? Sonun. Сонун? Yeah, sonun. Сонун. Sonun. Да, эме, ассалому алейкум. Салам алейкум. Ишти кандай? Жакшы. Сонун, рахмат. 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 Көрдүңүздөрбү? Эндрюну үйрөтүп атабыз. Сиз үйрөтүп атасыз. Үйрөтүп атабыз, да, дагы сүйлөйт. Try. I will. I gotta go take a call because Tommy needs me for something. But I'll be back out. Саламатсыздар. Мен кеч келип калдым, бирок ошого карабастан биякта мекендештерибиз бар экен, кичине бир эки сөз айтып койбойсуңарбы? Кимиси болосуңар, сүйүнүп атасыңарбы? Эжеси болом, аябай кубанычтабыз. Ошо кафени ачып аткан карындашыбыздын эжеси болосуңар э? Жакшы. Аябай сыймыктанып атабыз, өркүндөй берсин, өсө берсин, ошо кишилер келе берсин көп. Ооба, кудай буюрса, биз дагы келип колдоп турабыз. Келип колдоп туруңуздар. Жакшы. Өзүңүздөр жакшы турасыңар? Жакшы турабыз. Жакшы турасыз. Ооба. Сиз да сүйүнүп атасыз. Ооба, аябай сүйүнүп атабыз, кубанычын бөлүшкөнгө келдик биз дагы. Бизнес өркүндөп, эжебиздин өсө берсин. Жакшы. Баарыңыздар колдоп коюңуздар. Колдойбуз, кудай буюрса. Жакшы. Биякта да жигиттер отурат. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Кандай, жакшыбы? Кимиси болосуңар? Кимиси болосуңар? Биз биякта Зейнеп эже биздин эжекебиз болот. Америкага башында 2-3 жыл мурун келгенде, ошодон бери чогубуз. 2-3 жылдан бериби? Келген. 2 жылбы же 3 жылбы? 2,5 жыл болду келгенибизге. Ошо 2,5 жылдан бери Зейнеп эже дайыма бизди колдоп, дайыма биздин жаныбызда. Ошо кудайга шүгүр, азыр ушундай бир жакшы жерди ачты. Абдан. Чоң эмгек болду, анткени жанында болгон себебинен ошол нерсени көрдүк да. Жакшы. Ошо. Тамактар качан силерчи? Тамактар. Биякта эмне, повар болуп иштейсиңерби? Жок, биз дагы ошо Зейнеп эжени таанышып, бүгүн поддержка кылайлы деп ошо ачылышына келдик. Элдин баары кетип калды, жаңы эле саат ошо 12ден 2ге чейин. Ошо мен кечигип келип калыптырмын да. Жакшы, аябай сонун болду ачылышы. Элдер аябай келип, даамдуу, ыраазы экен бияктын американецтери, орустар. Жакшы. Буюрса, ийгилик, ошо колдоп туруңуздар. Жакшы. Силерге эмне, жакшынакай каалоо тилектер, өнүп өскүлө, бияка кишилер батпай калсын, бака шака болуп эле. Тамагыңарды эми качан баштайсыңар? Эртең. Эртеңден баштап, э? Ооба. Саат канчадан канчага чейин? 9дан 5ке чейин болобуз. 9дан 5ке чейин. Биякта маалымат алыш үчүн телефондор жокпу, телефонуңар? Инстаграмыбыз бар ошо. Инстаграм баракчанда бергиле, биз жүктөп коеюн, анан адрести жазып коебуз. Сөзсүз. Мекендештер, давай, келгиле, колдойлу, коштойлу, анан тамактарын сынагыла, комментарий жазгыла. Анан мындай эртең келгенде анан жеп көрөбүз, анан салыштырабыз, башка Сори Мамиге салыштырабыз, Лагман Хауска салыштырабыз. Анан баары жакшы болсо, бияктан чыкпай калабыз. Поварыбызды чакыралыбы? Эй, чакырсаңар. Биз пока биякта инибиз менен сүйлөшүп туралы. Кандай иштер, жакшыбы? Азыр могу качып атат, азыр качып атат эмеден, тияктан көрүп калдым, качып атат. Иштер болуп атабы? Повар, кандай турасыңар? Рахмат, жакшы. Тамакты силер жасайсыңарбы? Ооба, мен Таттуу жасайм. жасайсыңарбы? Конечно. Анан жүрөк менен да. Свободный микрофон. Да, жакшы жасайбыз. Менин курбум жакын кофейнясын ачып атат. Баардыгыңыздар келип, даамдардан татып туруңуздар. Акырындык менен бүгүн тестовый открытие болду. Эмкисинен баштап уже тамактарды кошуп баштайбыз. Адамдар менен да баарлашабыз, эмнени каалашат, кайсы тамактарды сагынышты, ошолорду кошуп, биздин өзүбүздүн мекендештерибизди кичине да болсо Кыргызстанга баргандай кылганга аракет кылабыз. Силер деген кандай иштейсиңер? Понедельниктен Бешинчи күнгө. Бешинчи күнгө чейин. Суббота, воскресенье биякта болбойт да, э? Жок, понедельниктен Жок, кээ бирлер эме деп, баштап бешинчи күнгө. туулган күн өткөрүп калабыз деп калышат, андайлар болбойбу? Биякта иштегендер үчүн эле го дейм, э? Иштегендер. Иштегендер үчүн, э? Иштегендер үчүн. Бул жигит ким, бул жигит? Кел, кел мияка, качпай кел. Бир эки сөз. Бизден эми сөз, ушул жерде биз дайым кызмат кылууга даярбыз негизинен. Ошол эми ачылдык, дайым келиңиздер. Сен биякта болосуңбу, жардам бересиңби? Ооба, жардам беребиз. А, сен биякта постоянно болосуңбу? Эми постоянно дегенде, эжелерибизге жардам Булар керек. окушушат, анан убактылары А, бул студент жигиттерби? Студент жигиттер. Жакшы. Бүт эле биздин инилерибиз студент. Жалаң инилериңердин баары симпатичный, крутой, резкий жигиттер экен да. Бойдок еще. А, бүт баары бойдокпу? Бойдок. Достор, кыздар, бойдок кыздар, мияка келиңиздер. Келсеңиздер, бааңыздар ачылат автоматически. Миякта мен байкадым, бир, эки, үч, төрт, бир, жети, сегиз бала жүрөт. 15тей балабыз бар. 15тей балабы? 15тей бала. Бүт баары бойдок. Баардыгы бойдок. Кыздарга кичине бир реклама кылып коелу, э. Ооба, баардыгы бойдок, баарынын жумуштары бар. Ресторан Эң ачкан. негизгиси симпатичный, крутой, резкий балдар экен да. Ооба. Жакшы. Мына бул кандидат номер один, миякта эки кандидат да турат. Жок, жакшы, мен ошондой эме бир күнү эметем, уюштурам. Бойдок кыздар менен бойдок балдарды бир ресторанга уюштурабыз могу Чикагода, кудай буюрса. Могу Спартакиада бүтсүн сентябрда, э, атяң көрү барып алып жыргайбыз анан. Анан бойдок party кылабыз. Дагы жакшы, анан кафе жөнүндө дагы эмне айта аласыңар? Ошо бүгүн биринчи жолу ачылдык, байкаштырып көрөбүз. Келген кишилерден отзывдарын уктук, биздин тамактарды жеп көрүшүп, жакты, вкусно экен деп кетишти. Тияктан еще кайра тестовыйдан кийин сатып алып көрүштү, демек, жакты го деп ойлойм. Ошо эми эртеңден баштап жакшылап дагы кошуп баштайбыз тамактарды. Сиздин келгениңизге дагы рахмат. Жакшы. Бергениңизге. Азыр деген силерге деген эме кылыш керек да, салым кошуш керек да. Азыр мен деген 20 долларга бирдеме сатып алайын. Келиңиз. Мына 20 долларга бирдеме сатып алайын, почин кылып. Эмне салып бересиңер? Жумушка ала кетейин. Өзүңүз тандаңыз, келиңиз. Бирден салып бербейлиби баарын? Э, ости эле, ости туруп, анан баягы балдарга да мен биздин жаныбызда HLM деген компания бар, KG Караван деген компания бар, миякта Номад деген компания бар. Кыргызстандын моякта бир эле беш алты компаниясы бар. Ал жигиттер, биз тамак издеп калабыз да обед учурундачы, эмне, каяка барабыз деп. Кайсы тамактарды жакшы көрөсүздөр, ошолорду. Барганда лагман көп жейбиз, плов көп жейбиз, манты, дагы эмне, суюк тамак болуп калат кээ бирде. Шорпо. Шорпо. Борщ, солянка. Ошолордон жасай берсеңер. Чет мамлекеттин кишилери деле биздин тамакты жакшы экен. Ооба. Азыр могу Жибек жолуна барсаң, жалаң иностранец болуп кетти. Караванга барсаң, жалаң иностранец отурат. Могу эмеге барсаң, Лагман Хауска барсаң, алар деле биздин тамак окшош да, лагман. Аякта да иностранецтер отурат. Мына, достор, барып, жумушка барып туруп эме кылабыз, проба кылабыз. Жакшы. Дегустация кылган киргизип коюңуз, э? Ооба. Айтасыз да. Дегустация кылып туруп киргизип коебуз. Жакшы, удобно экен, достор. Мына тетиги жерде 3701 деп биздин имарат турат. Анан сыртка дагы көрсөтөм. Карачы, эмне деген машиналар турат, эмне деген машиналар! Моякта деген миңдеген машиналар бар. Могу тетиги имаратта, анан ортобузда могу золотистый болгон бир имарат турат, аякта да толтура. Анан могу 3501де баардык кошкондо бир 1000 машина чыгат го дейм, ушу тегеректе. Ошондой болот. Баарын кошкондо. Жакшы. А биякта дагы карындашыбыз, бир эки сөз. Кимиси болосуңар? А, карындаш болосуңар? А, карындаш деп коебуз, эме, сиңдиси, сиңдиси. Эжешкага пожелание. Ошо баары жакшы болсун, клиенттер дагы көп болсун. Жакшы. Клиенттер канча болсун? Күнүгө канча клиент? Дагы жакшы болсун. 100 клиент жетеби? Больше, больше. Больше, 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 э. Чоңойсун. Жакшы. Анда эмне дейбиз? Анда силерге чоң рахмат ушинтип ачып атканыңарга. Ишиңерге ийгилик каалайбыз. Жакшы видео болду го деп ойлойбуз. Мекендештер, жакшы комментарий жазгыла, дубаңарды бергиле, колдогула. Чикагода эмне деген кыргыз бар, келип ооз тийип кеткиле, дагы ооз тийип кетти. Боорсок болобу? Боорсокту обязательно жасаш керек. Боорсокту каймак менен жасасаңар. Чакчак да болот. Чакчак да болот, баары болот. Баары болот. Эң сонун. Анда, бойдок жигиттер, кандай, жакшы, э? Коштошолу, э? Жакшылап карап алгыла, симпатичный, крутой, резкий болуп. Жакында эмдиги жылы девушкаңар менен басып каласыңар кол жетилешип. Бир айдан кийин. Бир айдан кийин. Мелиңиздер, анда кийинки эфирден жолуккуча сак саламатта калыңыздар. Азыр мен тетиги трак жөнүндө сиздерге айтып берем. Кызыл машканы бир иним алды, 12 000 долларга алды. Тайтлын колуна бердим жана компаниясына. Кудай буюрса, ушул жерде туруп турат. Кудай буюрса, бир жумадан кийин инибиз келип айдап кетет. Достор, азыр могу трак жөнүндө айтып берейин. Аябай күн ысык болуп атат. Машинанын ичинде эле отуруп айтып берейин. Достор, мондай. Көп жигиттер чалып атпайсыңарбы? Могул трак деген ак чардак, билесиздер, ак чардак. 22-жылкы, майлы болсо 550 000 жүргөн. Анан көп мекендештер айтып атат: «Байке, трак алалы дедик эле, трак алалы дедик эле, жок болуп атат, же болбосо жолго чыгалы деп атат». Ушул тракты ким алам десе, достор, азыр мына терезени ачып да көрсөтөйүн. Азыр от алып турат. Азыр от алып турат. Мен атайын чакырткам. Биякта бир өзбек жигит иштеп аткан бул тракты. Анан атайын чакырттым ушул тракты, может, кээ бир мекендештер трак издесе, сатып ийели деп. Короче, могунун баасы 60 000. 60 000дик трак, 550 000 майл жүргөн. Бир 20-25 миң down payment берсеңер, калган биздин компанияда иштеп төлөй берсеңер болот. Мына көрдүңүздөрбү? Ак чардак, ак чардак. Ушундай кыскача видео. 917 544 42 54, достор. Чалыңыздар. Азыр жаңы эле бир тракты чыгарып ийдик. Мына жаңы микроволновка салып бердик, ичине жаңы холодильник салдык. Азыр жумушту көздөй кеттик. Линияга толтура балдар чалып атат. Ошо бизде линияда Индианадан Айдахага барып, аяктан жүк алып кайра Индианага келиш керек, же болбосо через Калифорнияга келиш керек. 9000 гросс уже гарантия, же болбосо плюс 10 болуп калышы мүмкүн, 11 000 болуп калышы мүмкүн. Дагы ага дагы чалыңыздар. Бул 10 бала толуп калса, кийинки жумада дагы 10 баланы жолго чыгарабыз, анан дагы 10 баланы чыгарабыз. 30 бала линияда иштейт. Кийинки эфирден жолуккуча сак саламатта калыңыздар. Ак чардакты ким алса, чалыңыздар, алып 20 000 down paymentин бересиңер да, 40 000 долларды бизде иштеп атып, акырын кутулуп кетесиздер.